Assalomu alaykum, Soqliqning boqmandari. Assalomu alaykum jamoat. Boshlay beraylik. Kech qolganlar aqrin kelib o'tiraveribdi. Men Abdulloh Toshiyev, Qorboroziya boqmandar birligining yetakchisi. Anan bu boqmandchilikni o'niktiruv fondining yetakchisi. Biz Qorboroziya boqmandar birligining bolalar bilan uyushib, boqman bolalar bilan uyushib bir 3-4 жылдын тегерегинде сүйлөшүүлөр болуп отуруп, Урамшыл Багбандар Билим деген түзгөнбүз. Ассоциация кылып, ошо 1.5 жыл болду. Ошол ассоциацияда иштеп жатабыз. Анан бизден ушул эмеде бир чоң группабыз бар. Ошол жерде 8000 багбан. 8000 багбан деген өтө чоң күч. Бул 8000 багбандын артында 8000 гектар бак жатат да. Эми биздин негизги эле мына Борборазия багбандарынын негизги ушул өзүнүн ушул ойлоп мындай максат кылган программасы бул Кыргызстанда эң акыркы усулдагы интенсивный тез мөмөгө кирүүчү бак мөмөгө кирүүчү бактарды отургузуу максат. Ошондон бактарды отургузуп, ошодон киреше алып, мына биздин өзүбүздүн Кыргызстандагы граждандарыбыздын ушул материалдык жактан зор камсыз болуусуна мындай өзүбүздүн жардамыбызды берүү. Биздин группа консультативный характерде жүргүзөт. Эмне? А быйылдан баштап биз былтыртан баштаганбыз кичине, бирок быйылдан уже катуу киришип ошол жер жерлерде барып үйүндө мындай консультация берип ошол бактарын бутоого мындай команда түзүп ошол жерде иштеп жатабыз. Команда түзүп ошол жерде иштеп жатабыз. Мына эми азыр мына өлүш жерлерге уруксатты берди, бак отургузуп келеби. Анан ошонун негизинде азыр кишилер бардыгы ошол мыйзамга таянып бардыгы бак отургузганы белсенди. Бак отургузганда ошол бакты силер мына эски мына сильнорослый дарак эмес, мына интенсивный дарак отургузгула деп ошол саясатты биз жүргүзүп жатабыз да. Анан ошол эле учурда бир гана саясат жүргүзүп калбастан биз силерди ошол сорт тандоодо дагы адашпагылар деп жатабыз да. Сорт тандоодо дагы адашпаңыздар туугандар. Мына Кыргызстандын чөлкөмүндө бир калп айтпасам бир 100дөн ашык алманын сорту бар да. 100дөн ашык. Бир 50дөн ашык өрүк бар. Бир 30дөн ашык ушул кара өрүк бар, сили бар, кайналы. Анан шафталынын сортун айтпай эле коеюн. Шафталынын сорту 200 жетет. Бирок ушул эле сорттордун негизинде биз эмне башка мамлекеттерге өзүбүздүн товарды таанытталбай эле койдук да. Барсаңыздар мына Россиянын Новосибирский шаарында биздин алмалар сатылат, Москвада сатылат, Красноярскийде сатылат, Иркутскийде, Якутияда сатылат. Ошол алмалардын баардыгында эмне дейт? Киргизский яблоки деп коет да. Общий эле. Бир мындай сортунун дайыны жок да. Мына бир КАМАЗ алма алып кетиш үчүн же Семирянка алып кетиш керек, чтобы бир КАМАЗ болуш үчүн. А берки сорт алмалардан жыйноо кыйын да. Жарымы превосход болсо, жарымы старт келип салмак болот. Жарымы голден болсо, жарымы дагы бир мындай аты заты жок алмалар болот. Мына слива менен да ошондой болот да. Бардыгы эмне киргизский слива деп коет. Ал жерде эмне венгеркасы бар, ал жерде берки неме испанкасы бар. Бирок ошолор дагы азыр биринин мына астынан көчөт чыгат кайналынан. Ошону алып барып отургузуп, мурунку жапай абагына келип калды. Кичинерип кетти да. Ошого туугандар, биз силерге азыр мына базар аябай сурап атат да. Эмнени сурап атат базар? Барсаңыз эле эмне хит продаж дейт да, клубные яблоки деп коет буну.
бардыгы таанит бул алмаларды. Айтат, алманын немеси сортум не десе, Redshift. Redshift. Ал дегенде 100 рубльден баштап туруп 300 рубльге чейин сатылган да Россияда. Redshift алмасы. Redshift алмасы кандай алма десеңиздер, ошо Privasход, StarKrimson, анан барып эле ошо селекцияны аркылуу Redshift болуп калган да. Бирок бунун баардык качестволору өзүнө мындай камтылган. Бул жакшы жатат кана дириликте, түсү дагы, өңү дагы аябай жакшы, мындай ток кызыл болот. Мына сатууга дагы жакшы да. И анан кийин мына не капризный яблоко экен да мындай. Капризы жок экен да. Териси дагы калың болот экен, узак чыдайт экен да. Жөн эле погребке салып койгондо сактадагы 4 ай 5 ай өзүнүн эмесин жоготпойт экен. Анан бунун эмнеси жакшы? Күзүндөсү холодильникке салып койгон алма жазда барып туруп, мына апрелде майда холодильникти ачып туруп, баягын чистесеңиз азыр үзүп алгандай да. Сочный болуп турат да. Именно зимний коллекцияны айтып атам да мен силерге. Ошон үчүн туугандар, азыр Кыргызстан боюнча 3 түр алманы койдук. Ошол 3 түр алмага баардыгыңыздар басым жасайсыңар. Бул зимний алмалар да. Анан ошол бакты туугандар. Мына Предгорье анан Горный райондорго отургузчу. Ошол жерде бак жакшы болот. Ал жердин зыянкечтери эки эле оборот алат да. Атасы баласы. Бол, өлүп калат. А мындай жолдун ылдый жагында уже эмне болот? 8 жолу одарылат. 8 жолу поколение берет зыянкечтер. Зыянкечтер менен күрөшүп отура бересиздер да. Ошол себептен бакты мына өөдө жака, ошол горный, предгорный райондорго жазабыз керек. А мына түзөңкү жерлерге эмне кылышыбыз керек экен? Жашылча жемиштерибизди отургузубуз керек экен. Анан кийин мына курт алмыкча тийбей турган карага, брусника, ежевика, ежемалина, малина ошолорго көңүл бөлүшүбүз керек экен. Эми мына жазыңыздар туугандар, азыр мына 3 зимний алмага Redshift, Golden Delicious, анан Granny Smith. Ошол 3 зимний алма болот. Анан 2 летний алма болот. Анын бирөөсү Gala Must, бирөөсү Early Geneva деген. 2 алма болот. Анан Сливага Angelino менен Stanley деген 2 сорту болот. Алмурутка Williams менен Conference. Өргө болсо Paralia менен Шалах деген сорту. Эрте бушар. Ошолдо отуруп. Эрли Женева, да? Эрли Женева. Ошо жана Шалах деген бизде болот беле чүй. Чүйдө болот. Чүй ысык болот. Чүйдө мынаяк жагында болот да. Пока баягы зыянкечтер эки поколение таштакча сиздер үзү сатып эсиздер да. Эрте болгон нерсе жакшы болот да. Ысык жерде мүмкүн болушунча эрте буша турган. Эрте буша турган алмалар, эрте буша турган деңиздер. Жерде буша турган өрүктөр. Сорттор бул жака келип эле түшүн берип баштаган сорттор да, э? Ооба, бул жака келип түшүн берип баягы бирдиктүү реестрге кирген сорттор баардыгы апробациядан өтүп бирдиктүү реестрге кирилген. Ошол ушуларды отургузасыз да. Туугандар, эми жаңгак жөнүндө азыр менде маалыматым так жок. Ошол айтып жатат, ушул жаңгакты мына пока экпей эле тургула деп. Себеби дегенде жаңгакты проба кылып көрүштү, бирок жакшы натыйжа бербейт экен да. Ошон үчүн туугандар, жаңгак эмес, мына өзүбүздүн ата бабаларыбыз жасап келгенде багбанчылыкты жасаш керек да. Өзүбүздүн ата бабаларыбыз эмнени жасап келсе, өрүк, алма, шабдалы, ошол кара гилас, кокон гилас, ошол өзүбүзгө гана мындай таандык, биздин өзүбүздүн ата бабаларыбыз жасап келген уруктарга кайтышыбыз керек. Ушулардын баардыгы мурда бизде болгон и бизден кеткен да бардык алмалар. Мына алманын эң жакшы сорттору сунуштадым. Ушуларды отургуза турган болсоңуздар, эртеге биз сатышканы жардам беребиз. Ушул Redshift, Golden Delicious, Granny Smith аябай жакшы и мындай адамга дагы, мындай жештүү дагы и товарный вид дагы жакшы да. Карлик сорттору биз эми карлик сортторду
көп адам эптей албайт да. Карлик сорттордун отургусу үчүн 22 000 доллардан 28 000 долларга чейин каражат кетет. Аны ар ким көтөрө бербейт да. Биз азыр эми баягы эле низкорослый эмес, среднерослый. Поликарлик 106 подбойдогу көчөттөрдү көбүнчө сунуштап жатабыз элге. Деп энди алардын эмеси жакшы болот. Мындай өсүшү бизге оңой, карашы оңой болот. Бирок карлик жасап алган бул жыргал эле болот да. Карликтен менети оңой болот. Сен поликарлик. Поликарликтер дагы бул 5 метрге чейин чыгып кетет. Жакшы карабасаң өсүп эле кете берет да. Көчөттөр бар. Бизде көчөт жок, көчөттөрдүн баардыгы 20 фирма бар. Ошол фирмалардан барыптыр, биз сунуштаган сортторду гана сурап алып отургузуп берет. Анан көчөт алып атканда эң биринчи эмеге көңүл бурасыздар. Сертификатына, внезонный вирусный безопасности деген сертификат болуш керек. Аны Европада берилет, аны сатып ала албайт эч ким. Ал деген независимый европейский бир текшерүүдөн өткөрүлөт. Ошол гана көчөттөр ошол биздин требованияга жооп берет да. Ушул көчөттөрдө анан баягындай сертификаты жок болсо алып отургузасыздар, көктөйт, гүлдөйт, балким мөмө берет 1-2 жыл. Бирок эмне 7 жылдан арака өтпөйт да. Кургап калат. Себебинде ал ичинде оорусу бар. Мына көчөт алып атканда ошого сөзсүз көңүл бөлүш керек. Эгерде внезонный вирусный безопасности деген сертификаты жок болсо, анан биздин сертификаттар анан өздөрүнүн мамлекетинин берген сертификаттары эч нерсеге жарабайт да. Ал жөн эле кагаз да. Мына 20 фирма бул четкиби же биздин өзүбүздүн балдарыбыз? Чет мамлекеттен алып келишет, бирок өзүбүздүн ишкерлер. Өзүбүздүн ишкерлер. Бишкекте ооба. Бишкекте аябай көп фирмалар көчөт алып келип салышат. Мына сиз айткан эртеге мүмкүн недоспелар. Жаңы шалак бар. Булар чүйгө жакшы эле ко дейм да. Ооба, чүйгө жакшы эле түшөт, жакшы түшүм берет. Анан мына түндүктөн келген баягы муздак жерден келген көчөт мына түштүккө түшө берет да. Мына түштүктөн келген көчөт мына түндүккө түшүшү өтө кыйын болот. Ошон үчүн мына биздин эмеден бир аз суугураак жердин көчөттөрү бизге аябай жакшы түшөт. Мына особенно мына российский карагаттар барго, чычырканактар, ошолор бизге келгенде өтө сонун өзүн көрсөтүп атат да. Жакшы. Мына анан баардыгыбыз эле мындай алма, анан өрүк, гиляс деп атабыз, бирок ага караганда карагат. Анан кийин эң жакшы эже малина экен. Казакстанда 400 сом экен. 1 килограмм. 17 тоннага чейин түшүм берет экен 1 гектар. Бул деген мындай алып көрсөңүздөр. Дагы алмадан миң эсе жакшы да бул. Бул жерде бирекчилик сатар албайт. Бирекчилик сатар албайсың, бирок ошол стандартка туура келбейт да бага. Биздин эжевика эмес бул эже малина да, бул узунураак болот. Тикени жок, бүлдүркөн узун болот. Баг, формасы да узун болот. Вот ошол аябай акча болот. Сорттор кандай аталат ошо эже малина? Эже малинанын сортторун немеде группага таштап коем, азыр эстелбейм. Анан мына брусника. Аны да болтуруш керек. Анан крыжовник деген бар. Шор басып кеткен жерлер барбы? Ошол жерге аябай жакшы болот да. Шор баскан жерлер. Мына эже малина 110 ара кандай болот экен? Эже малинанын мына жашап кетүү жөндөмү аябай күчтүү экен. Любой жерде жашап кете берет экен. Алайда дагы жашайт. Кислород жок жерлерде дагы жашап кете берет да. Мына биз азыр Алай, Чоң Алай районуна, Алай эмес, Чоң Алай районуна биз азыр 2 сорт карагат анан эже малина ошол жака көчөт жөнөтүп атабыз. Ошол жака отургузуп атышат. Мына Ак Талаага отургузса болот, Ат Башыга, Кочкорго. Мына ошол жактарга, мына алма болбой турган жерлерге, алманын тамыры үшүп кала турган жерлерге ошол жака карагат отургузушубуз керек да. Мына эми сокулук жөнүндө айтып кете турабыз. Сокулукта өтө возможность көп да. Силердин
жериңерде, силердин жериңерде жанагы мен айткан ягодаларды ылдый жакка, өдө жакка баягы өрүк алма бар жок ошо жакка отургузсаңыздар болот. Анан көбүнчө эле туугандар мына өдө жагыңарга алма менен өрүк кокон гиляс. Кек мындай гиляске акцент койдулар. Мына баткенден баштап мына сокулук эң акырына бичкиде бышкычан 3 ай убакыт өтүп кетет. 3 ай бизде дайыма ошол гиляске потребность бар да. 3 ай тынбай жейт. Андан кийин буну азыр Кытай мамлекети жакшы жолго коюп атат. Жакында булар өздөрүнүн дары дармектерин да алып келеткен бизге. Ушуну менен дарылагылар. Ушуну менен баксаңыздар биз алабыз деп ошол фирмалар өздөрү мындай келишимге келип атат. Биз дагы бир Кытайда эрситтирип келдик эле. Алып келип неме кылып анан ошол азыр араванда иштеп атат. Араванда 1 миллион долларга жакын каражат коротуп, сонун кылып туруп, мындай калибровочный машина коюп, ошол жерде кокон гилясы алып баштады. Былтыры. Былтыры. Араван районунун эли азыр 10 миллион түп кокон гилясы отургузабыз деп атышат да. Булардын немеси, направлениясы аябай жакшы да. И бизден 1-2 кадам алдыда жүрүп атышат да булар. Ошон үчүн туугандар силер дагы ушул жерлериңерге кокон гилясы отургузганды адат мындай колго алыңыздар. Мына азыркы келип аткан Регина, Кордия, Бигро Бурлат, Саммит деген сорттору мына бизге түшө турган сорттор да ушул. Аябай жакшы болот. Средний рост. Бат түшүмгө кирет, 3-чү жылы уже берип баштайт. Аполитили, универсальный аполитилдери бар. Ошолорду алып кошуп отургузсаңыздар ошодон пайда көп түшөт. Эми суроо жоопко өтөлү туугандар, кандай суроолор бар? Бак боюнча айта бериңиздер. Поликарликтин жашоо мезгили 53. Жашап жүрө берет. Жакшы карасаңыз, обрезкасын жакшы карасаңыз, болгону баягындай мындай күчтүү күйлүү мезгили 30 жылга чейин да. Ооба, күчтүү күйлүү мезгили. Аябай мындай түшүмдү сизге көп берип, мындай жакшы болгон кызмат ошондо 30 жылдан кийин аны 60 таптырында дагы күчтүүсүн отургуза бериш керек да. Карликтики 25 жыл. Алдын 50 жыл жашай берет, жакшы карасаңыздар. Бирок баягы түшүм бере турган эмеси, түшүп немеси ошол 25 жыл. Карликтики. Поликарликтики рост канчага жер? Поликарликтики 5 метрге чейин өсүп кетет. Ооба. Караш керек, аны обрезка кылыш керек, формировочный обрезка, зелёный обрезка бардыгын жасайбыз керек. Жок, канча метрге чейин ал өсүш керек поликарликтики? Өзү рекомендациясы 3 метрден ашырбаш керек. Ооба. 3 метр. 3 метр болгондо кайрыш керек да башы. Кайрып бияка бериш керек эмеси. Так. Эмелерин айтпасаңыз платформа. Эми азыр туугандар платформканы высокорослый дарактарды айтып турайлы азыр э. Себеби эле азыр баардыгыбызды высокорослый да. Высокорослый дарактарды келесиңер дагы дарактын баягы эң четки бутак барбы? Момундай болуп турабы? Ошонун түбүнө бересиңер да азыкты. А биз наоборот мындай турганды столго эле берип таштайбыз да. А стволдо ал жерде оозу жок. Стволдо ал бел да кармап турат. А оозу мына именно эмени ошол бутактын түбүндө болот. Анан мына дарак бөрдө турса бутактарын айлантырып туруп сугарганда дагы курук бериш керек сууну. Ошондой кыз берсеңдер ошондо именно мына бутак түбүндө оозу болот. Ошол жерде чач тамырлар ушул жерде болот ошол жерге. Анан кийин эми биздики биологический гана жолун сунуштайбыз биологический ошол биогумус бересиздер компост бересиздер ошонун түбүн тез тез жумшатып карайсыздар да. А берки эменики болсо карликтики болсо наоборот онун баардыгы немеси оозу дагы көзү дагы баардыгы эң түбүндө болот да. 50 сантиметр бул жака 50 сантиметр бул жака. Бир жылы бул жагына берсеңиздер экинчи жылы могу жагына бересиздер. Мына именно баягы тамчылатып сугаруунун түбүнө ошол жерге бир казып туруп
Бир жылдык көчөткө 2 килограмм биогумус берип койсоңуздар, ошол жерге суу тамчылап түшкөн сайын набат таптап турат. Ошого окшоп эрип акырын тамырына бере берет. Ошондо подкормка кыласыздар. Анан азыр эмне айла жок эмне? Азыр биз бактарыбыздын баардыгы ооруп атат. Азыр эмне биринчи эмне темир купороз менен жууш керек азыр суу маалда. Анан 15 күндөн кийин медный купороз менен жууш керек. Мына ошондо канча зыянкечтеринен кутулабыз да. Анан баардыгы учуп кеткенден кийин анан кийин мына биофабриканын энтомофагтары менен колдоносуздар. Ошо калган катканына ошолорду колдоносуздар. Азыр булар айтып берет. Минеральный подкормкадан азыр эне мындай болуп атат да. Азыр лаборатория Казакстан менен Кыргызстандын ортосунда бир чоң лаборатория курулуп атат чек арада. Ал жерде мына спортсмендин каны кандай текшерилген болсо, ошондой текшерип туруп нитраттарды аныктайт да. Эгерде превышает это бир эле шкала боло турган болсо, уже эмне аркага кайтарып берет да. Алар өткөрө турган болсо, разия аркага кайтарат да. Ошон үчүн мына нитрат химикалык синтезделген жер семирткичтерден кайтышыбыз керек да уже. Кайтпаса уже заман учур талабы. Эгерде биз ошону жасай бере турган болсок, биз өзүбүз эле жеп калабыз да. Анан жакынкы күндөрдө мына карантинный службадагы өздөрү рейдтерге чыгат. Мына базарга барып туруп эле кадимкидей эле сиз сатып аткан капустаны, сиз сатып аткан картошканы момундай кылып туруп эле сайып, же болбосо лаборатория менен аныктап туруп, сиздин нитратыңыз барбы, жокпу ошону превышать эте турган болсо, ошол жерге сизге баасы айтып туруп, ноль деген бааны коюп кетет. Аны көргөндөн кийин покупательдер эч кимиси албайт. Анан кимде ким биогумус менен өндүрсө, энтомофагтар менен үстүн дарыласа, таптаза кыла турган болсо, аны наоборот муниципальный эмелер бар го баягы 7-чи микрорайон, 5-чи микрорайон именно ошол жерге сиздин машинеңизди токтотуп туруп, анан сизге справка жазып берет. Могу неме эчем бар жокту таза кылып өндүргөн будан алып безопасно деп туруп 5 деген бааны коюп берет. Коюп алып туруп ошо менен сиз базарда 10 сомдон сатылып атса, сиз кең бир 15 сомдон сата бересиз да. Ошондой эмелерди био органика департаменти ошондой силерге жеңилдиктерди бере баштайт да жакында. Органика дайыма кымбат жүрөт. 100% же болбосо 200% кымбат жүрөт. Ала букада эмне органика кылып бир аймак кылышкан, ошол аймакта кара өрүгү 30 сомдон сатылат да. А берки органика эмес аймактардыкы 10 сом. 200% алардыкы жогору турат да. Ошон үчүн туугандар баардыгыбыз азыр үйгө баргандан кийин ойлонуштурайлы. Так, мына ушул органикага өтүш үчүн бизге эмне керек? Түйүнө биогумус керек. Биогумус багыш үчүн эмне керек? Бир здание керек, бир кичинекей помещение керек. Так, биогумусту өндүрүш үчүн сөл жыланга кандай температура керек? 22 градуста ал тугуп көбөйөт экен. Так, демек астын теплый пол кылайлы. Терезелерин кичке-кичке кылайлы. Эмени сактайлы, температурный режимди сактайлы деп ошонтуруп биз биогумус бакканы өтүшүбүз керек. Азыр мына үйдүн талааларын баардыгыңызды карасаңыздар, алып барып эле көңдү оодап таштатат да. Бул 50 килограмм көңдө 100 миңден ашык урук кошо барат да. Ошо талаага ото чөп болуп кетет. Адан сырткары канча болезньдер барат. Корневой гниль, гниль, бардыгы ичинде барат ошол көңдүн ичинде. Заразанын бардыгы. Биздин капустаны оорутат, помидорду оорутат, клубниканы, малинаны бар жокту ошолор оорутуп атат да. Аны биз билбейбиз дагы баягы маалыматтын жоктугунан алып барып иштете беребиз да. Ал туура эмес. 50 килограмм көңдүн күчүн 2 килограмм биогумус берет. 2 килограмм эле биогумус берет. 1 килограмм сөлжан бир күндө 1 килограмм көңдү жеп 600 грамм биогумус чыгарып берет да. Эгерде 100 килограмм силерде сөлжан боло турган болсо, күнүгө 60 килограммдан биогумус алып турасыздар да. Мына сентябрдан баштап туруп апрелге чейин топтой турган болсоңуздар, күнүн эсептеп ошого көбөйтүңүздөр. Ал бул деген мынандай: сиз 100 килограмм алып койсоңуз, ал иштеп баштадыбы, ал 100 килограммыңыз бир айда уже 200 килограмм сөлжан болот. Ушу 120 килограммдан чыгарып берет. Дагы эми мына 400 килограмм болот баягы бир айдан кийин. Уже силерге 240 килограммдан чыгарып берип баштайт да. Анан 800 килограмм болот дагы 3 айдан кийин. Ошентип көбөйүп барып туруп силерде чоң бир ишкана болуп калат да жумуш. Ал жерде балдарыңыз дайыма
Söl canga 40 berüü menen anan söl can иштеп чыгарган биогумусту алуу менен убара болот. Алып, ап чыгып, капкасы алып, оозун жаап, эме кылып, өзүңөрдүн жериңерге жеткизесиздер. Ашканым болсо 25 сомдон сата бересиздер. 25 сомдон буга дайыма кардар бар. Шаарлыктардагы кардар, айылдыктардагы кардар да болот. Бул өзүнөн өзү көбөйүүчү эме. Эгер де сөз жанга дайыма жакшы ошол өзүнүн ошол эмесин микроклиматын создавать этип берип жакшы карай турган болсоңуздар, стартта бир сөз жан болсо, сөз жан болсо. Финишке жеткенде 31 декабрь күнү 1 жылдан кийин 1,5 000 сөз жан болот. Туура. 1,5 000 сөз жан болот. 1 килограммыңыз 1,5 тонна сөз жан болот. Мына ошол сөз жан болсо эмне кылат бизге? Тынбай эмени өндүрүп берип турат. А Сауди Арабияда биздикиндей мүмкүнчүлүк жок, а жерде тезек жок. А жерде деген биздикиндей суу жок. Ошолор эмне деп атат? Биз сатып алабыз деп атат. 1 килограммын эмне биз сунуштадык аларга? 1 доллар деген баа койдук аларга. 1 килограмм биогумусубузга. Алар ойлонуп атат. Айына 300 тоннадан алабыз деп атат. 5 вагон. Бул деген аябай жакшы жумуш болуп калат да бизге. Анан мен айтар элем да, 1 килограмм биогумус алыш үчүн 1 күн убакыт кетет деп. Сөл жаны. Анан ошону сатканыбыз жакшыбы, жакшы эмеспи? Мен ойлойм, бул ошол алтындай болгон кара алтыныбызды биз эмне өзүбүз иштетип алышыбыз керек да. 70 жыл азот жеп турган жерге 7 тонна биогумус салсаңыздар ал оңдойт да ошол жерде. Кайра мурунку калыбына келтирет. Мурунку калыбына келтирет. Дың деп кылат да. Анан экинчи жылы эмне 3 тонна саласыздар. Үчүнчү жылы 2 тонна, төртүнчү жылы 1 тоннага түшүрүп коесуздар. 1 тонна бере бересиздер. Жылыга силердин түшүмүңөр жакшы болот. Жылыга органика, жылыга жакшы сатасыздар. Адам деген бир акебиз бар өзгөндө. 1 сотик жерден 1 тонна картошка алат. Ал киши бакканына 4 жылдан ашты. Биогумус менен 1 жыл. Эң таза картошка алат. Анын картошкасын да жалаң ошол өзүнүн тааныштары акеле-акеле алып койчу. Базарда картошка 10 сом болуп атканда, ал киши 20 сомдон сатат да. Мына мен ушуну айтып атам да силерге. Огондор азыр өтө опасный болуп калды биздечи. Биз жеген ичкенибизди эмне жеп атабыз, эмне жеп атабыз, составын такыр билбейбиз да. Мына жеген нанымыздан баштап ошого биз анык билбейбиз да эмне жеп атканыбызды. Мына унубузда эмне бар? Биз ичип аткан мына кантарыбызда эмне бар? Конфеттерибизде эмне бар? Биз мына ичип аткан сүтүбүздө эмне бар? Ошону өзүбүз производить эткенде гана ошондо гана билебиз да биз что биздин сүт малдан саап алдык, ошону биз ичсек эмне, биз анык билебиз что ал биздики экенинчи, ал таза экенин билебиз да. А биз азыр эч нерсени билбей эле астыбызга койгонду жеп жатабыз да. Акчасын төлөйбүз, печенье болот, отверткасын ачабыз, жейбиз, соп турат, аны ичебиз. Бар жокту ичип жеп атабыз, бирок эмне экенин такыр маалыматыбыз жок да, эмне ичип жеп атканыбыз. Эмне ичип жеп атканыбыз жөнүндө маалымат такыр жок да. Мына ошого туугандар, өзүбүздүн өндүрүштү колдош үчүн, өзүбүздү мындай өстүрүш үчүн биз мына өзүбүздүн аймактагы бардык ишканаларды толук жатка билишибиз керек. Эмне производить этип атат, эмнеден жасап атат, эмнеден кылып атат, бардыгын аныгына жетип туруп анан ошол биз өзүбүздүн өндүрүштү гана колдоно турган мезгил келди да. Мындай да баягы малдын көңүнө үйрөнгөн сөл жан тоуктун көңүнө үйрөнүшү кыйын да. Бирок постепенно бир жарым жыл деде бир 5 айдын ичинде акырын өткөрсө болот да тоуктун көңүнө. Мына 10 килограмм бере турган болсоңуздар көң 1 килограмм тоуктун көңүн кошосуздар, кызын кошосуздар. Ошентип акырын 100% өткөрсө болот. Муну ошол тоуктун кыгы менен багып аткан балдар бар. Толук тоуктун көңүнө өткөзүп алган балдар бар. Ошентип акырын өткөрсө болот. Бирок эми бизде эми азыр
Тоок тукуна караганда малдын көңү көп. Ошо малдын көңү менен бага бериңиздер. Жок, ошо тоок тукуну үрмөттөйлү малдын көңүлөр деген сөз жанды аралаштырып берсе болобу? Сөз жанды аралаштырып бербейсиз десе. Сиз эмнеге берейин деп атасыз? Мал жебейт, сөз жанды жебейт. Жок, айтып айтсам сенин эндирөөнү көрүнчө, биогенез баткенден алып келип, өзүнө тоо өстүрүп атат да, эмне таржыйбыз. Анан баягыда акында эмесе кадимкидей тоокко берсе болот десе. Тоокко, тоокко берсе болот, тоокко бергенде бул өтө кымбат. Азык болуп калат да. Алтын болуп кетет. Алтын болуп кетет. Азыр азырынча мындай көбөйтүп алганга чейин мына Кыргызстан боюнча биз баягы сөл жандын популяциясын аябай көбөйтүп алсак, мисалы үчүн уже батпай калды да. Эч ким бири-бирибизден да албай калды, кереги жок болуп калды. Ошол кезде балык менен тоокко берсек болот. Анын аны дагы мына мисалы үчүн лабораторный анализден чыгарып, мисалы үчүн балыкка берер да. Тоокко берер да. Экөөнү тең тазалап алып туруп, ичин тазалап баягы суу басалат, сууда бул куса таптаза болуп, ичи тазалагандан кийин анан кийин аны алып чыгып туруп, повторный анализ кылып, таптаза кылып туруп бериш керек деп. Себеби эмне? Малдын ичинде толтура оорулар бар да. Ошол сөл жанга жугат. Сөл жан муну ичиндегисин чыгарып, өзүн тазалап турат тестер. Ошол тазалап аткан мезгилге келип калса, балыкка зыян берип коюшу мүмкүн да. А тоокко зыян бербейт, тоок жей берет. Кандай болсо өзүн анын эмеси ички аппараты аябай күчтүү. Ошол. Тоок тукунан дагы, малдыкынан дагы бирдей эле чыгат. Айырмасы жок эле чыгат. Себебинде бунун эме сөл жанды, эмнеге сөл жанды багып атабыз? Башка жаныбарлардан чыгарсак деле болот эле го. Сөл жанда ошол гумус деген веществосу бар. Ошол ичинде дагы, анан сыртында терисинде болот. Эгерде көңгө мындай сойлоп туруп, ошону шилекей эле өтүп кеткен болсо, ошол дагы гумисирибиз деп калат да. Бунун гумус деген, гумин деген кислота бул жерде болбосо, жерде болбосо эч нерсе өспөйт да. Шлак да. Ошо жердин гуминин абогащать эте турган ушул вермакомпост. Ошон үчүн жакшы түшүм алган себеби ошодо. Анан баг отургузганда туугандар башка эле бардык эме мөмө жемиштерди отургузуп атканда, баг отургузуп атканда туугандар биринчи бар жок эмесине бардык эмесине баягындай эме кыласыздар. Бардык жерлерге анализ аласыздар. Анализи жок, эч нерсе отургузбагыла, эч нерсе предпринимать этпей тургула. Беш жерден конверттей кылып туруп эле 1, 2, 3, 4 ортосунан аласыздар дагы, ошол жерди бир челекке салып аралаштырып туруп, анан кийин бир уч эле апарасыздар ушунча эле. Ошону алып барсаңыздар, ошону текшерип, немеде Манас университетинде текшерип берет. Ошол жерге барсаңыздар, анан немесине ошол жерде сразу жаздыргыла, вирустарына дагы жаздыргыла да. Жерде кандай вирустарым бар да. Эгерде жериңе толук таптаза десе, анан кийин отургуз, анан мо вирус бар десе, өзүнүн препараттары бар. Ошол менен жерди тазалап алыш керек да. Тазалап алсаңыздар, мисалы үчүн капуста отургузганда эле чирип кете берет. Помидор деле чирип кете берет, оору боло берет да, корневой гниль деген. Жасонго чыгат. Грипповый болезньдер толтура 700 сом. Анан баягы бактериялардыкы бир аз кымбатыраак. Могу 3000 турат да барып биригип. Анализ алып жасасаңыздар, жетпеген азыктарын бересиздер. Ошондо силер өзүңөр ойлогон жакшы түшүм аласыздар. Ошол суроолор. Анан жана биогумусту бергендечи, мисалы гектарлап 1 гектарга 7 тонна атпайсызбы? Ошону мындай себеби же бир жерге себеп туруп сразу айдап ташташ керек. Баягы биогумус бул учуп кетет да күндүн нурунан. Эгерде айдап туруп көмүп койсоңуздар ошонун ичинде иштейт. Бул анан кийин баягындай бизге полезный бактерияларды өзүнө топтойт. Курт кумурскаларды топтойт баардыгы. Мына айылда тоого чыкканыңарда жапайы алманы ал жылыга берет. Курту жок болот го. Аны эч ким дарылабайт, эч ким эме кылбайт. Бунун деген эмне? Үстүнө энтомофагтар иштейт, астына болсо өзүнүн ошо биофлорасы ошол иштеп коет да. Анын астына мындай жаман нерселерди эч ким берген эмес. Ал уже канча жылдан бери өзүнө ылайык климатты создавать этип алып
биосфера, ошол жерде жашап атат да. А биз болсо мына ошол септи разрывать этип таштадык да. Баягы эмени азотту, селитраны, пестицид, гербицидтерден бере берип, ошо сеп ичке разрываться этип кетти да, азыр жер мындай жалпы болуп калды. Жата азот берип коесуз, иштеп аяктагы эч ким иштебей койду да. Ошону иштете турган ушул биогумус болот. Бак тарактарга жанагы малина, клубникаларга кандай жол менен? Көмүс менен прикопка деп коет. Мына астынан тамырынын жанынан бир 10 см'ден касып туруп эле ошол салып туруп үстүн жаап коесуздар. Жапканда дагы до конца жаппайсыздар. Бир аз пространство калтырып коесуңар, ошол жерге суу толуп туруп, бул жерден ага сиңип анын тамырына бара берет. Помидор дагы ошондой. Челекке мындай араштырып туруп берсечи? Неме кылып берсе болот? Баягы огородтун башына малинанын баш жагынан мына столчо кылып туруп эмени местаны казасыздар. Анан клеенка саласыздар, биогумусту ошого төгүп туруп, анан суу киргизесиздер. Күндүн ысыгын карап турасыздар да, күн бир аз жылытып неме алгандан кийин колду салып көрсөңөр теплый болгондо, анан ошондо анан жибере баштайсыздар да. Ошол прямо тамырга барат. Анан бир гектарда мисалы үчүн 7 тонна эмес, уже 1 тонна менен уже ошол жетиштүү болот да. Ошентип 7 жолу кайталап кое турган болсоңуздар, вообще сонун болуп калат ал жер. Түшүмү аябай жакшы болот. Анан мурунку баягы малина, мурунку помидор, мурунку огурчуларда жытын чыгарып, аябай буркураган жакшы мындай өнөм болот экен да. И лабораторияга алып барасызбы, любой жерге барганда текшергенде эч неме жок. Только полезный витаминдер и бизге керектүү бардык азык заттар ошонун ичинде камтылган. Жаңы отургузган көчөттөргө биогумус берсе болот жаңы. Жаңы отургузган көчөткө биринчи жылы эч нерсе бербейт. Берилбейт. Эч неме бербейт. Себеби дегенде анын өзү тамыры адаптация болуп, вот жаңы отургузган көчөткө сиз мисалы үчүн азот же селитра же биогумус бербесеңиз баягы жаш балага аш менен кормить эткендей болуп калат да. Болбойт ал. Мына чечкиге жаганада сиздер менен баягы защита растения химикатка иштегендер бар. Биз менен ошол бардык республика боюнча защита растений и ошол өсүмдүктөрдү жакшы өстүрүү боюнча бизде органикалык департамент иштейт. Бизде баягындай химический эмеден мына Борбор Азия багбандар билимдиги против химии да. Биз химияга такыр жакындатпайбызбы? Айласы жок ошол Бардовский менен анан баягындай медный купороз, темир купорозда айласы жок айтып атабыз да, себеби дегенде башка эмеси жок да эми. Жок эми силер бээде иштеп атасыздар. Мына тиля, шүйдүн эң больной темасы тиля болуп атат да. Анан паша башталып атат. Уже мына 3 жылдын аймагы болуп калды, ожог баштады уже. Караят баштады. Бир Көлбай деген кандидат табып кала бар эле мына ит базарда. Өзү дары жасап сатып жүргөн да. Ушул күнү мен колдонгондо кичине эффектный болду эле да. Ушул бала сата албай калдыбы? Анан эми тиля колго кирген дары менен убактылуу иштетип азыр мындай деп түшүнүшүңөр керек да силер. Мына тиля бул кичине эле жаныбар да. Кичине эле жаныбар. Анан бул кумурска менен тандемде иштейт да. Эгерде агротуңарда тиля пайда болсо, значит ал жерде кумурска бар да. Кумурска эмне кылат? Тилянын белине көтөрүп алат дагы жалбырактын эң жумшак жерин алып чыгат. Ошол жерге коет. Койгондон кийин тиля жалбыракты жеп баштайт дагы, тиля анан кийин семирет. Семирип анан кийин уже бир 2-3 күндө эле кайра кумурска чыгып барат дагы, ошонун ичине усиктери бар. Ошол мойлосун кытыгылаганда тиля таттуу бир аркасынан сироп чыгарып берет. Ошону кумурска алат дагы эмеге ичет да анан калганын уясына ташып кетет да. Анан ал жалбыракты бүтүргөндөн кийин кумурсканы жылдырып башка жака барат да. Кумурсканы жок кылыш керек. Анан тиля менен болсо күрөшкөндө азыр айтып берсек, биякта тиля менен күрөшө турган аябай сонун жолдору бар да. Эми энтомофагтар жөнүндө мен мындай кыскача эле мындай түшүнүк берип кетейин. Энтомофаг бул эмне? Бизге зыян берген курт кумурскалардын ошолорду жей турган карышкыры да энтомофаг. Азыр ошолор жөнүндө кеңири маалымдап берсек, силердин проблемаңар мындай да таранчыны чоң гаубица пушка менен аткан.